Таза Кыргызстан үчүн аталышында өткөн форумдун максаты өлкө келечеги үчүн туура кадам, татыктуу тандоо жасоо. Анда жеке пикирин билдирүүгө келген жергиликтүүлөрдүн талкуусу баш мыйзамдын жаңы долбоорунан башталды. Аксуу, Жетөгүз, Түп райондору жана Каракол шаарынан чогулган катышуучулардын айтымында баш мыйзамга өзгөрүүлөрдүн кириши элдин талабы. Конституциялык реформасыз өлкөдө жылыш болбойт. Булар карап турсаң азыр деле ошол жол менен кеткилер келип атат. Бүгүнкү каралып аткан конституцияга барышыбыз керек. Жоопкерчиликти жалгыз президент алыш керек. Анан жанагы закон жаза тургандарды азайтыш керек, 35-40. Анан жана курултайды обязательно киргизиш керек. Эл көзөмөлгө алмайынча биз ушул эле жолдо кете беребиз. Туңгуйка түшөбүз. Коомчулуктун кызуу талкуусундагы дагы бир маселе өлкөдө президенттик башкаруу формасын орнотуу. Бул демилгени облус тургундары туура чечим катары кабылдашууда. Алардын айтымында парламенттик башкаруу элди бөлүп жаруудан башка пайда бере алган жок. Эмне бир жашашыбыз керек? Азыр бизге күчтүү реформа керек, азыр күчтүү президент керек, бир эле киши башкарыш керек. Ошол баарына жооп бериш керек, жооп берем деп атпайбы, ошону колдошубуз керек. Тилек каршы бүгүнкү күнү түзүлүп калган парламентте ошо 120 депутат болсо 120 кызыкчылык болуп калган да. Реформалардын бат жана мындай саясий эрк менен кылынуусу үчүн парламенттик башкаруу бир аз алсыз болуп калат экен. Анткени кызыкчылыктар көп болуп, чечимдер өтө шашпай жай кабыл алынып, талаш тартыш болуп атып, реформалар узап кетет экен да. А эгер бир киши жоопкерчиликти алып туруп, саясий эрки менен бат-бат реформалар кылып салса, анда абдан натыйжасы жакшы болот экен. Жыйынга чогулгандардын дагы бир талабы элдик лидерлерди каралууну токтотуп, чагымчыл аракеттерге бөгөт коюу. Ошондо гана 10 январда шайлоону таза өткөрүп, татыктууну тандап алуу мүмкүнчүлүк түзүлөт. Буга чейинки болуп келген коррупция биздин Кыргызстанда, Кыргыз Республикасында болуп келген ар кандай жаман окуялар, башаламандыктар биздин мамлекетибиздин деңгээлин ылдый түшүрүп атат да. Ошол себептен мен мындай ойлойм. Азыркы учурда биз ушундай жакшы бир учур келип атканда ошол мындай колдонуп жаңы өзгөрүүлөрдү, жаңы конституцияны, реформаларды колдоп кабыл алсак анда Кыргызстандын келечегин жакшы нерселер күтүп атат го депчи. Форумдун жүрүшүндө элге керектүү реформалардын негизгилери айтылып, талкууга салынды. Алар люстрация, таза шайлоо, билимдүү жаштардын бийликке келиши жана өлкөнүн экономикасын көтөрүү. Айтылган маселелердин негизинде таза Кыргызстан үчүн жаштар кыймылынын лидерлери жана Ысык Көл облусунун жарандары тарабынан резолюция кабыл алынып, өкмөттүн кароосуна жөнөтүлдү. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.